Kumtörgenine ötkön jıldın 17 mayında sırtkı başkaruu kirgizilgen. Ошондо мамлекет былтыркы жылдын тең жарымынан тарта алтын кенди өз иштетти. Агылай узаган жылдын жыйынтыгы төмөндөгүчө. 2021 жылдын 12 айында Кумтөрдө 14561 килограмм алтын өндүрүлгөн. Жыл башынан бери компания 13,6 миллиард сом суммасында салыктарды жана милдеттүү төлөмдөрдү которгон. Ал эми пландаштырылган сумма 9 миллиард сомду түзгөн. Натыйжада чегерүүлөр планы 150% ашкан. Өткөн жыл үчүн алтынды сатуудан келген жалпы каражат 856 миллион акш долларын түзүп, анын ичинен убактылуу тышкы башкаруу мезгилинде 621 миллион акш доллары түшкөн. Кенди башкаруу май айынын ортосунан баштап мамлекеттин колуна өткөнү менен алгачкы 2 айда четелдик компания ишкананын ишине тоскоолдук жараткан. Маселен, банк эсептери кулпуланып, электрондук документ жүгүртүү тутумдарынын иштешине жасалма тоскоолдуктар болгон. Бирок ага карабай өндүрүш токтогон эмес. Жыл жыйынтыгы менен алтынды бөлүп алуу 88% аткарылган. Мурун Центр компаниясы Кыргызстандын бюджетине жылдын жыйынтыгы менен 8,19 миллиард сом бюджетке түшүрүп беребиз десе, бул сумма 13 миллиардка чыгып калып атат да. Демек бул аябай жакшы көрсөтүш да. Бул деген бизде Кыргызстанда өзүбүздүн адистерибиз ушундай бир чоң проекттүү мекемеде иштей алат, ишти алып бара алат депчи. Чындыгында тышкы башкаруу киргизилгенден тартып ал жерде мындай авариядагылык абал түзүлгөн жок, болгон жок. Бул аябай жакшы көрүнүш. Ошондой эле дагы бир белгилей кетүүчү жагдай, былтыркы жылда алтындын бир унциясына карата жалпы акчалай чыгым планга салыштырмалуу 220 долларга же 16% кыскарган. Башкача айтканда, бир унция алтынды өндүрүүгө кеткен чыгым мурдагыга салыштырмалуу 16% азайган. Бул негизги көрсөткүч өндүрүлгөн алтындын унций наркынын төмөндөшү көрсөткүчү боюнча гана компаниянын мурдагы менеджментине салыштырмалуу убактылуу тышкы башкаруучунун ишинин натыйжалуулугу жана чарбачылдыгы тууралуу айтууга болот. Ошондой эле отчетту кароо маалында кийинки жылга карата план максаттар тууралуу да сөз болду. Алтын кен кийинки жылы 17 тоннадан ашык алтын өндүрүүнү максат кылууда. Убактылуу тышкы башкаруучу Кумтөргени туруктуу, үзгүлтүксүз, штаттык режимде иштеп, бардык салыктар жана бюджетке милдеттүү төлөмдөр өз убагында жана толук көлөмдө төлөнүп жаткандыгын билдирди. Амантур Шергазиев, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.